Жеке Жылдызбек атаңар менен силер эле эмес, биз да сыймыктана турган киши болчу. Мен көрүп суктанат элем, шыктанат элем. Баласы менен ата бала эле эмес, дос, муңдаш, сырдаш болду. Эли тең туштардын алдында жаркырап турчу, жаркырап турчу. Жакшы адам күн сыяктуу, кирген жерин нурдантат дейт. Салим байке күн болчу. Салим байке залкар болчу. Сөздүн кунун, сөздүн баркын, сөздүн наркын баардык учурда билген, кадырлаган, барктаган адам болчу. Салим байке Манасын да ошондой бийик көтөрүп жүрүп өттү. Салим байке Манасында да, жашоосунда да баардык жерде өрнөк боло турган өмүр сүрдү. Силер сыймыктангыла, ошондой аталуу болдуңар. Мындай ата ар бир баланын бактысына жаса бербейт. Эми кайраттан башка айла жок, курандан башка пайда жок. Калгандардын баардыгына сабыр тилейм, кайрат тилейм. Кийинки сөз Каскад.